Меня попросили передать, чтобы присели. Сзади никто не видит, люди обижаются. Сядьте, пожалуйста. Там простые люди. Уважьте их. Урматтуу кыргызстандыктар. Биринчиден мен бир нерсе айтар элем. Баарыңарга таазим этем. Таазим этем. Рахмат. Силер болбосоңор, эл болбогондо жакшы аракеттер болуп атты. Атамбаев түрмөдөн ары көздөй тиги дүйнөгө кетсин деген. Мен жакшы эле ойлоп аттым, кетсем дагы баары бир буйруса кыргыздын жерине көмүлөм деп. Бирок ичимен үмүт дайыма бар болчу. Баары бир Кудай биз менен, чындык биз менен. Жеңебиз, эл бар, кыргыз эли бар деп. Рахмат барыңарга. Албетте кайгырып аткан мына билесиңер, мен азыр болуп аткан окуяны мен чыгып айтканда элдин көпчүлүгү ишенбей койгон. Сооронбай менен Райым миллион бир мафия акча үчүн Сооронбай Сапар Исаковду, Кулан Кулматовду камады деп мен айтсам эч ким ишенбей койгон. Атамбаевге бийлик керек деп. Атамбаевге бийлик керек болсо мен экинчи жолу эле шайлап бериле десем шайланып алмакмын. Канча киши келди шайлап бересиз? Атамбаевга элдин ынтымагы, элдин тынччылыгы, келечеги керек. Мына биздин 19 жаштагы баткендик, лелектик жигит кече октон Сооронбайдын кешик чегендеринин огунан, гранатасынан өтүп кетти. Аты да үмүт. Ошентип кыргыздын үмүтүн да жок кылайын деп атат бир айвандар. Кыргыздын үмүтүн өлтүрүп, өчүрөйүн деп атат. Матраимов, Жээнбековдордун мафиясы кайра келебиз деп үмүттөнүп отурат. Мен билем Сооронбай Шармендер Шарипович кетелек Кыргызстандан. Ал халк биле элди өлем деп туруп кайра келем деп ойлоп отурат. Элдин жарымысы кырылса да кайра келем деп ким менен гана аракет кылып атат. Баарын үгүттөп, элди бөлүп экиге. Атамбаев кыргыз элин бөлөм десе, Каракылжаны Оштун түбүнөн Сооронбайды алып келет беле президенттикке. Чүйдök жигиттер жок. Мен кыргыздын биримдиги үчүн, кыргыздын келечеги үчүн, кыргыздын үмүтү эч качан өчпөсүн деп жашап жүрөм. Мага эч кандай бийлик кереги жок. Бирок азыркыдай бандиттер келип алып, 5-жылы Бакиев Рыспек Акматбаевга тайынып бийликке келгенден кийин Рыспекти ошо Бакиевдин адамдарды өлтүргөн. Мен ал киши түрмөгө отурганынан айткан жокмун, моомдон уктум деп, дагы сурап кошпосун деп. Мен билем, ошо кездеги бир силовиктердин чоңдору мага айткан, биз өлтүрдүк Рыспекти деп. Азыр могу чуркап жүргөндөр Сооронбайга жардам берип аткандар. Сооронбай өстөрүн өлтүрөт. Иши бүткөндөн кийин. Но биринчи эч кандай күнөөсү жок балдарды өлтүртөбүз. Мына карабайсыңарбы? Рыскелди айтып атат, ынкылапты зектер үчүн кылган жокпуз деп. Менимче зектин арасында мен да бармын. Бир жылдан ашык отурдум. Мен чындыгында ойлогом, дагы 3 жыл отурам, Сооронбай кеткенче деп, тирүү калсам деп. Зектин айырмасы чоң. Мен көрбөдүмбү, ошол эле экенби, менин убагымда дагы, МВДдеги следовательдер, ошондо менин убагымда деле азыр ойлоп атам, уголовный иштерди бычып туруп, бир топ күнөөсү жок адамдарды камаган окшойт. Ошондуктан мен албетте бир нерсеге каршымын. Күчкө салып, бийликти алам деген аягында жаман бүтөт. Мен жанагы убактылуу өкмөт түзөбүз дегенге де каршы болгом 10-жылы.
Бирок азыр дагы момундай оюндарга каршымын. Легитимный органдар отурсун, силовики ни при чем деп атат. Могу силовиктер Сооронбай үчүн өлүп берет жагыңдары. ГКНБнын офицерлери, рядовой составы сонун жигиттер. Бирок приказ бергендер. Мына Кой Ташка операцияны башкарган. Эч кандай куралы жок, элди атып, 1000ден ашык адам раненый болгон. Салиев азыр ГКНБны башкарып атат. Жанында дагы бүт ошондой замдар отурат. Мына Курсан Асанов бүгүн эртең менен жанагы Памир Асановго окшогон бүт ошол эле Субаналиев айткан Матраимовго Сооронбайга каршы сөз айткан деген замдарды кетирем десе, өзүн кетиришиптир ошо замдар. Жээнбековдун силовиктери ГКНБде, МВДде, прокуратурада отурса, сотто отурса, базада отуруп алып, Алмамбет Салиев башкарып атса, бурункудай эле Сооронбайдын атын. Биз эмне булар баарыбызды кайрадан атканча, жоготкончо күтөбүзбү? Үмүттүн аркасынан дагы канча жигит кеткен турат. Ошондуктан мен ачык айтайын. Тынч жолу менен өтүрүш керек. Ошо парламенттеги Рыскелди айтып атат иним. Андан кийин сүйлөшүп дагы да. Парламент эркек болсоңор чогулла деп. Эми парламентте 3 эркек бар болчу. Карамушкина, Кодуранова, Розова. Эми албетте башкалар да бар болчу. Эми мен күлүп алсын деп айтып атам чынында силерди. Бирок андай да сөз бар да. Ошондуктан мен кайгырып атчумун чимкириктер депчи. Чимкириктер десем Рысбек Кожобаев, Кожобек Рыспаев чыгып айтпады, биз элитабыз, чимкирик эмеспиз деп. Эмки парламент шайласа такыр эле сасыган какырык экен көрдүк да. Анан эл чыдабайт да. Момундай революцияны, инкылапты эч качан эл уюштурбайт, дайыма бийлик жасайт. Бизге анын кереги жок. Балдар аман болсун, кыргыз эли аман болсун деп жашап атабыз. Бирок биз макул ошо легитимный, анан силовики нейтральную позицию занимать деп айткандар бул кыргыз элинин душмандары. Ошо силовиктерди мына Кой Таштан кийин карапайым жигиттерди чыгарып алып, башына целлофан кийискен жигиттер, приказ аткаргандар, военный прокуратура, ГКНБ, МВДлер отурат дагы эле. Эртең кайра башыңарга целлофановый баштык кийгизебиз деп. Азыр башкарып отурат. Аларды кетирем деген Курсан Асановду кетирип атат. Кээ бирлер чыгып айтып атат, эми легитимный президент чыгып сүйлөдү. Бул президент эмес. Бул деле Бакиев, Акаевга окшогон качкын бул, саткын биринчиден. Досун саткан элин дайыма сатат. Мен силерге айтатчымын. Мындай да кыргыздын макалы бар, сөзү бар. Аны билбегендер бар да. Ит дос болсо жакшы, досуң ит болсо жаманды. Кудай андай достордон сактасын барыңарды. Шаримандай достордон Кудай сактасын. Кудай сактай көр кыргыз элинин достордон. Албетте мага да ар кайсы күчтөр чыгып атат, сүйлөшөлүк, содолошалык деп. Мага эч кандай бийлик кереги жок. Бирок бардыгы тынч жолу менен өтсүн. Мына өмүрбегинимди бул кишиге дагы мен убагында мындан да кетти, менден да кетти, бирок көрүп атабыз да, болбой эле түшүрүп атат. Мына азыр башкалар айтып атат, Атамбаев оружие даярдап атат, переворот кылып бийликти алайын деп атат деп. Атамбаевке бийлик кереги жок. Атамбаевке эл керек, эл керек. Элдин үмүтү, келечеги керек. Уважаемые кыргызстанцы,
Урматтуу мекендештерим, орусчада бирек сөз айтып коеюн, кайра бир ушак кетпесин. Уважаемые кыргызстанцы, уважаемые журналисты, Атамбаеву, если бы была нужна власть, Атамбаев просто остался бы на второй срок. И очень меня многие уговаривали, в том числе президенты, не только Центральной Азии, но и президенты даже некоторых других стран, даже одной европейской. Я специально создал прецедент. Я специально сделал так, чтобы агитировал за человека, который был бы с юга Кыргызстана, причем с самого дальнего угла Ошской области, с Карагалжи. И для Атамбаева нужна не власть, не какое-то кресло. Атамбаеву нужно будущее своего народа, будущее в том числе и моих детей, моих сыновей. Вы все мои, молодежь, которая здесь, все мне как дети и дочери. Вот вчера во время революции, к сожалению, уже третий, погиб юноша, 19 лет, из Баткена, из Лейлека. Погиб-то. Для тех, кто говорит, что это северяне выгнали южанина, это говорят те, которые хотят расколоть опять нас. Разделяя властвуют. Это вот такая цель. И я, вы знаете, и в 2010 году выступал против временного правительства, чтобы все шло легитимным путем. Хотя бы парламент обязательно должен доработать, пока не будет нового парламента. Но я против того, чтобы говорили, что вот ГКНБ легитимные, МВД сидят легитимные замы, начальники сбежали, в прокуратуре, суды сидят легитимные. Кто их назначил? Кто выполняет их волю? Кто до сих пор ими командует, сидя здесь, в Кыргызстане? Тот же Шариман Шарипович командует и дает указания. Сегодня фактически первый зам руководит ГКНБ, Салиев, который руководил Койташской операцией. И те же самые замы сидят, те же следователи, которые невинным людям шили уголовные дела. И при мне тоже. И в МВД такие же сидят. И в военной прокуратуре, которая вместо того, чтобы соблюдать законность, вот ко мне приходили молодые ребята, они нам говорят, пакеты на голову одевали, прокуроры военные. И этот Набиев там сидит. Сымбек Джапыкеев сидит, что, но фактически вся прокуратура сидит на месте. Можно я договорю? Можно я договорю? И с нами, во-первых, сегодня меня предупредили, что будут провокаторы и среди людей. Если увидите пьяного вместе с нами, это провокатор. Если увидите человека, который прячет лицо и суетливо себя ведет, это провокатор. Потому что не только бандиты, но и определенные руководители ГКНБ и трайбалистски настроенные некоторые товарищи, они тоже помогают преступникам. Я знаю, что с бандитами на площади прямая связь была у одного из руководителей ГКНБ сегодняшнего. И она до сих пор есть. И деньги раздает не Атамбаев. Атамбаев только из тюрьмы вышел. У Атамбаева деньги было у моей супруги Раи на счету. Счет был арестован. Моя супруга ходила по 500 сомов, занимала, чтобы мне передачи принести. Мне сказали, что сегодня в банках Кыргызстана только у семейки Жейнбековых около 300 миллионов долларов. Их никто не будет арестовывать. Если народ победит, эти деньги будут отсюда выведены. А если не победит, там будет не 300. Если 300 только в бишкекских банках, то, наверное, за рубежом давно уже 3 миллиарда у этой мафии Жейнбековых, Матраимовых.
Если я и виноват, я виноват в том, что доверял людям, которые возле меня. Я очень жалею, что эти год и 2 месяца я не отсидел до того, как стать президентом. Я был слепой. И за это я прошу вас, у всех, у народа Кыргызстана, прощения. Простите меня. Но это наша страна. Мы можем быть счастливы только в нашей стране. И когда мне предлагали, спасибо, различные лидеры государств, и здесь пытались меня уговорить уехать, я для себя твердо решил, я лучше буду сидеть в тюрьме рядом с тем же Сапар Исаковым и остальные мои соратники. Лучше я умру, но на киргизской земле. Это наша родина. Bu bizim yerimiz. Kuday Kırgız yerinin toprağını buyursun bana. Ben eştekeden korkmayım. Baş aman olsun. Bırak bugün bana hazır Agüydü gösteri barabız. Antkeni başka güçler dağı Rahmat, Reforma Partiyası, başka partiyalar dağı bir iki yerde çoğulup atat. Bana Ömürbek Toktogul Çenimdi dağı bir yerde balları çoğulup atat. Barыбыздан Аянтқа barışыбыз керек. Çoğulup durup dağı bir miting ötkörüp Аянтта uşu Ömürbek'in ime Rahmat ataylap dayındap koyuptur. Mikrofon başka yerde. O yerden, bu yerden söylөгөндөр, oşol yerden söyletöbüz. Bugün güçlü görgösöbüz. Kırgız eline birimlik gerek. Gelecek gerek. Kırgız eline ümit gerek. Ümit gerek. Oşonduktan ana bugün Kırgız'ın birimligi üçün, Kırgız'ın elinin geleceği üçün barыбыз ötölüşübüz gerek. Bir ümit jigitimiz ketse, anın ornamına 6 milyon ümit güç gerek. 6 milyon. Barыбыз birigip Mağul Şaykan'ı getiririz gerek. Biyakta oturgan janağı GKNB'ni, MBD'ni, prokuratura, sottada oturganlar Soronbay menen Rayımdın kadrlarını aytatlım. Rıskeldinim aytkanday bir jeriңерди kısıp özüңөр getkile. Özüңөр getkile bir jeriңерди kısıp. А бирок калган офицерлер, средний состав, рядовой состав, алар алданып чоңдору айтса айла жок приказ өткөрүп атат. Мына Канат Сагынбаевке bir kolu menen Atambayev'ti kaytargıla dep 4 kişini jönөтүп атат Atambayev жанында. Başka kolu menen Опунбаев спецназ Арифаны жөнөтүп атат. Капкара маска кийгизип. Ал приказ. Сагынбаев да приказ аткарып эми түрмөдө отурду. 25 жыл беребиз деп атат. Пока чыгарды. Берки олардын арасынан бирөөсү өтүп да кетти. Ошондуктан мен айтар элем. Человектерге кайрылат элем. Элди ойлогула, элиңерди атпагыла. Чоңдоруңарды мына состав ГКНБ за руководителей дегенин бары калп. Мен билем да составын. Мен түрмөдө отурдум. Түрмөдөгү конвойный менен караульныйлар эл менен. Чоңдору өзгөчө мурунку начальники СИЗОнун азыркы бир заместители эл душманы мен көрдүм. ГКНБ'де да ошондой. Азыркы замдары, кээ-бир следовательдери, кээ-бир начальниктери эл душманы, бирок калган состав 95% нормальный офицерлер. Ошондуктан бүгүн мушташка тигүүгө алып барбайлык. Менимче күчүбүздү көрсө, МВДнин дагы замдарын ынтымак үчүн өстөр алып чыгат, биз жардам беребиз керек болсо. ГКНБ'нин дагы замдарын офицерлер өстөрү алып чыгат. Болбосо алып чыгабыз. Бирок минтип айтар элем. Эгер бүгүн эртең дагы бандиттер карапайым элди кандайдыр бирөөсү бир жаракат алса, же Кудай сактасын, өлүп калса, бул үмүткө кошулган дагы бир кан ошол эле Соронбайдын мойнуна илинет кайрадан. Каштыбек экөөнүн, Райым Матраимов экөөнүн. Акчаны таратып аткан азыр 5000 сомдор ушулар мен билем да.
Men de kaysakçı. Elibizke rahmat. Aylanayın Kırgız eli. Oşonduktan hazır barыбыздан Алаты аянтына баралық. Ал жерге бизде баратканыбыз тукса, башка партиялар, эч кандай партияда болбогон жаш балдар, революцияны жасагандар баары тең бизге келет. Микрофонду даярдап койдук. Ошол жерден да сүйлөшөлүк, айталык, ey, тыныч жолу менен Сооронбай, сен дагы эгер Атамбаевди 23 жыл алдасаң, Кыргыз элин 23 ай алда албай койдук. Алына көрөкчү кет деп айтып. Кет деп айтып. Анткени мына үмүттүн мекенинде өтүп кеткен үмүттүн баткенде айтышат, бобой калды. Бобой калды Сооронбай. Кет. Аман эсениңде. ГКНБнын, МВДнын, военный прокуратуранын, берекет прокуратуранын элге каршы иштегендерге айтат элем. Силер да бобой калдыңар. Аркаңарда 1000дей коллектив бар. Ошолор отуруп иштесин. МВДде 15 000, ГКНБде 3-4 000. Аранын арасынан башкалар келсин. Офицерлер ишенген, эл ишенген, башкалар келсин. Болбосо биз күтпөйбүз. Сооронбай Шарипович азыр дагы эле президент. Президент эмес ал. Элден качкан президент, президент эмес. Ал качкын жана саткын. Саткын, качкын кетсин. Урматтуу мекендештерим, ошондуктан мына арабызда мен деле 64-төмүн. Бирок мен айткам, мына бүгүн таягымда жоккун, баары ак үйгө чейин барам, бирок тең туштарым, менден улуулар, силер алысыраак барбай эле койгула. Жаштар өзүбүз эле болобуз. Алдында мен болом. Мага ишенип акырын кете берелик. Биз эч кандай провокация калтырбайлык. Мисалы жанагы бандиттерди көрсөк, башкаларды көрсөк, мына арабыздагы өтүнөм. Эч ким мушташ тушакка барбасын. Калп эле мушташтын арасында бирөө бычагын келет, тапанчасы менен келет. Бандиттерде билесиңер керек болсо автоматтар да бар. Биз акырын баралык. Баарыбыздын саныбызды көргөндө азыр булар кетет. Кетпесе анда жетелеп чыгабыз сөзүбүз. Турабы? Сөзүмдүн аягында мынтип айтар элем. Манас атабыздын бизге айткан акыл кеби бар, насааты бар. Бөлүнбө кыргыз, бөлүнбө. Бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүндү деп кыргыздар бөтөн элде кеп кетет. Бөтөн элде кеп кетип атат. Бөрүлөр мына жүрөт. Кыргызстанды тегеренип, алар бөрү демес, алар шакалдар. Чөйлөр, чөйлөр кетсин. Чөйлөр кетсин. Чөйлөр кетсин. Анда сөзім ағында жаратканым Кыргыз элин колдосун. Жаратканым элибизге биримдик партиясын эмес, элинин биримдигин берсин. Кыргыз элинин өлкөбүздүн жолун ачып берсин. Мындан ары эмне болсо ыңыртымакты орнотолук. Парламентке айтарлым, эми чимкириңерди арчып туруп адам болгула. Импичмент кабылгыла болу. Качкын кетсин. И премьер-министрди, спикерди шайлагыла. Эл үчүн иштегиле, адам болгула. Адам болгула. Булардан коркпогула, бандиттерден, бийликтен коркпогула. Кудайдан коркула. Элиңерден коркула. Омин, Кудай колдосун. Кеттик энди. Вперед, поможем мирным митингам на площади. Рахмат, урматтуу митинг катышчылары, анда колонна менен тизилип, тартипти сактагыла. Тартипти сактап, провокацияга алдырбай, Алатоо аянтына жөө жүрүшкө аттандык. Şöyle şöyle oturuyoruz.
Hadi geldi gidelim. Respect!